93 жылдары доор алмашып турганда легендарлуу парламент демократияга карай чыйыр салды. Кыргызстан эгемен мамлекетти курууга багыт алып, көз карансыздыктын алгачкы кадамы парламенттик башкаруу формасында башталды. Легендарлуу парламент эгемендүүлүк, көз карансыздык декларациясын, Кыргыз Республикасынын алгачкы конституциясын кабыл алды. Эгемен Кыргызстан эл аралык аренада жандуулугун көрсөтүп, бир топ уюмдарга мүчө болдук. Анын бири Бириккен Улуттар Уюму. Бул убакыт аралыгында Кыргызстан менен буу ар кыл багытта кызматташтыкты күчөттү. Узап бара жаткан аптада буунун башкачысынын учагы Бишкектеги Манас аба майданына кондо. Жогорку даражалуу мейман менен президент Алмазбек Атамбаев Аларча резиденциясында жолугушту. Анда Пан Ги Мун Кыргызстанда шайлоо өнөктүктөрүн ачык айкын өткөрүүдөгү, парламентаризмди өнүктүрүүдөгү жана демократиялык кайра түзүүлөрдү алдыга жылдыруудагы жетишкендиктерди белгиледи. Мамлекет башчы Кыргызстан менен буунун ортосундагы мындан аркы кызматташуу, өлкөнүн жана жалпы борбордук Азия аймагын өнүктүрүүнүн кызыкчылыктарына шайкеш келет деген ишенимин билдирди. Өз ишин жыйынтыктап жаткан Жогорку Кеңештин 5-чи чакырылышы парламенттик башкаруу системасынын алкагында оппозиция менен бийликтин ортосунда өзүнчө бир аянтча болууга жетишти. Бирок ошол эле учурда парламент коом өзгөчө көңүл бурган жана сындаган орган бойдон калууда. Ошондуктан талдоочулар тарабынан парламенттин ишинде кемчиликтер бар экени айтылууда. Мындан улам бул маселе эл аралык жыйында талкууланды. Ага Бириккен Улуттар Уюмунун башкачысы Пан Ги Мун катышты. Кошумчалай кетсек, буунун башкачысы Пан Ги Мун Кыргызстанга 2-чи рет келип жатат. Парламенттик демократияны өнүктүрүү, сабактар жана келечек аттуу эл аралык жыйынды ачып жатып, өлкө башчы олуттуу маселелерди кереге кеңеште чечкен абалкы кыргыз эки жолку революция жасап, тар жол тайгак кечүүдөн өтүп, өмүрүн тобокелге салса дагы парламенттик системаны орноткон билдирди. Алмазбек Атамбаев өлкөнүн өзгөрүүгө карай бет алышына апрель революциясы эшик ачканын билдирди. Бийликти башкаруу системасы түп тамырынан өзгөрүп, 2010 жылы конституция кабыл алынды. Оппозицияга кенен мүмкүнчүлүктөр түзүлдү. Парламент терс жана оң пикирлердин тартышкан борбору болду. Началась большая работа. Мамлекет менен коомдун байланышын шайкеш келтирүү боюнча чоң иштер жасалды. Алардын эң негизгиси парламенттик демократияны өнүктүрүү. Жаңы саясий системаны буттан тургузуу иши оңой болгон жок, бирок азыр анын жыйынтыктары бар. Парламент менен өкмөт толук кандуу бийлик бутактары. Конституцияга ылайык президент алардын ишине белгилүү бир учурларда гана арбитр катары кийлигише алат. Ошол эле учурда президент жетишкендиктер менен бирге кемчиликтерди да атады. Алмазбек Атамбаев тилекке каршы көпчүлүк учурда Жогорку Кеңеш мыйзам чыгаруу милдетинен тышкары аткаруу бийлигинин укуктарын колдонуп, чарбалык маселелер менен алектенип, керек болсо сот менен прокурор болуп жатканын белгиледи. Мындан улам президент нагыз парламенттик демократияны өнүктүрүүнүн келечеги шайлоо системасынын ченемдерине түздөн түз байланышы бар деди. Биз туура жолду тандап алдык. Жагабы бирөөгө жакпайбы, бирок менимче Кыргызстан үчүн ушул жолдон башка жол жок. Бир адам башкарганын, бир үйгүлө башкарганын баарыбыз көрдүк, эмнеге алып барганын да көрдүк. Бирок ошол эле убакытта мына урматтуу депутаттар таза шойлого дагы өзгөчө бир көңүл берсек, жанагы майда чуйда кээ бирде ар кайсы гранттарды алып алып кыйкырып атышат, тигиндей мындай деп. Бул негизи биздин максат таза шайлоо. Таза шайлоо өткөрүш керек. Анткени дагы бир жолу кайталайм. 2 жылдан кийин жаңы президентти шайлап баштайбыз. Эгерде азыр таза шайлоону өткөрө албасак, 2 жылдан кийин президент, жаңы президент таза шайланган жок деп эл ишенбесе кыйыныраак болот да. Кыргызстанда 2010 жылы болгонун айткан буунун башкачысы Пан Ги Мун бул убакыт аралыгында Кыргызстан өнүккөнүн баамдаганын ырастады. Анын айтымында жаңы өзгөрүүгө парламенттин кошкон салымы зор. Кыргызстан парламенттик демократияга өткөнү, жаңы баш мыйзам кабыл алып, чоң жылыш жасады деди буунун башкачысы. Пан Ги Мун адам укуктарын коргоодо парламенттин маанилүү ордун белгиледи. Өтө олуттуу өзгөрүүлөр болгону байкалып турат. Бийлик бутактарын милдеттерин бөлүп турган конституция кабыл алынды. Парламент адам укугун коргоо боюнча эл аралык келишимдерди ратификациялады. Улуттук күн тартибин бекитип, Кыргызстандын туруктуу өнүктүрүү программасын жүзөгө ашыруу менен алек. Парламенттик көзөмөл күчөдү. Жогорку Кеңеш ачык орган экенин билдирген Асылбек Жээнбеков парламентте оппозиция түзүлүп, өз укуктарынын чегинде иштеп жатат деди. Аларга борбордук шайлоо комиссиясына сотторду тандоо кеңешине талапкерлерин сунуштоого укук берилген жана парламенттин эки комитетине төрагалык кылууга жана төраганын орун басарлык кызматы берилген. Парламенттик салттары илгертен калыптанган өлкөлөрдөн айырмаланып,
Биз парламентаризм сабактарын иш үстүндө кыска мөөнөттө өзлөштүрүүгө мажбур болдук. Бирок ошого карабастан улуттук өзгөчөлүктөрүбүздү, менталитетибизди эсепке алуу менен парламентаризмдин өзүбүзгө ылайык келген моделин ишке ашырып жатабыз. Негизинде парламентаризмдин өзөгү бардык жерде бирдей. Бирок эл аралык практика көрсөтүп жаткандай өлкөлөрдүн өнүгүшүндөгү өзгөчөлүктөрүн да эске алуу зарыл. Бүгүнкү күндө Жогорку Кеңештин ролу парламентаризмдин түпкүлүктүү табиятына туура келет десек болот. Алмазбек Атамбаев менен Пан Ги Мун журналисттер үчүн брифинг өткөрдү. Кыргызстан тынчтык, коопсуздук, адам укуктарын коргоо демилгелерин алдыга жылдырууда. Менин колдомо дайым ишенсе болот, деди буунун баш катчысы. Мен 2010-жылда болгон июнь коогасынан кийин аймакты экономикалык жактан калыбына келтирүү боюнча кыргыз өкмөтү менен Бириккен Улуттар Уюмунун биргелешкен иштери менен таанышам. Өкмөттүн улут аралык ынтымакты бекемдөө, адам укугун коргоо боюнча иш аракеттери бар экен. Мен 2010-жылы улут аралык кагылышууда болгон адам укугун бузган окуяларды иликтөө жүргүзүүдө кыргыз бийлигине колдоо көрсөтөм. Кыргыз өкмөтүн сот, укук коргоо тармагына баштаган реформаларды улантууга чакырат элем. Бишкекке келгиче буунун баш катчысы Тажикстанда болгонун айтып, Бириккен Улуттар Уюмунун ишке кирип жаткан жаңы долбоорлору тууралуу да маалымдап өттү. Бириккен Улуттар Уюмунун тынчтык орнотуу фонду аялдарды, балдар менен жаштарды тартуу максатында Кыргызстан менен Тажикстандын чек арасынын чегинде кызматташтыкты өнүктүрүү боюнча жаңы демилгени ишке ашырып жатат. Бул Борбор Азиядагы аймактык кызматташтыкты күчөтөт. Бул менин сапарымдын негизги максаты. 5 жылдын ичинде жасалган иштер үчүн коюлган, айтылган чоң баалар үчүн, жылы сөздөр үчүн урматтуу Пан Ги Мунга чоң рахмат айтам дагы бир жолу. Албетте, бийлик алдында бир топ мүчүлүштөр, кемчиликтер бар. Мен ойлоп турам, ушу коюлган маселелерди чечүү үчүн биз туура жолду таап алдык. Бу парламенттик демократиянын жолу. Пан Ги Мун менен Жогорку Кеңештин төрагасы Асылбек Жээнбеков да жолукту. Анда төрага буунун баш катчысына парламенттин 5 жылдык ишмердүүлүгүнө жогорку баа бергенине ыраазычылык билдирди. Муну менен катар буунун баш катчысы Жогорку Кеңештин аял депутаттары менен баарлашты. Негизги жагдай гендердик теңчилик жана аялдардын укугун өнүктүрүү маселесине бурулду. Пан Ги Мун Бишкектен ары Ошко сапар тартты. Өкмөт башчы Темир Сариев менен жолуккан буунун баш катчысы энелердин көз жашы мемориалдык комплексине гүл чамбар коюшту. Июнь кок алаңында каза болгондорду эскерип бир мүнөттүк аза күтүү болду. Буунун баш катчысы кок алаңында жакындарын жоготкондорго көңүл айтты. Пан Ги Мун премьер-министр Темир Сариев менен да көзмө-көз сүйлөштү. Өкмөт башчы таза шайлоолорду өткөрүүнүн кепилдиги өлкөдөгү туруктуулук деди. Бул максатта тиешелүү иштер аткарылып жатат, деди Сариев. Пан Ги Мундун билдирүүсүнө талдоочулар да баа салып турду. Эксперттердин айтымында Пан Ги Мундун парламенттик демократияга берген баасы деги эле эл аралык жыйындын Кыргызстанда өтүшү өлкө үчүн аброй алып келет. Кыргызстан действительно достаточно открытая, свободная республика. Коңшу өлкөлөргө караганда Кыргызстан ачык жана эркин өлкө. Мына бир мисал, Пан Ги Мун Тажикстанга эл аралык конференцияга барды. Ага чейин өлкө боюнча социалдык түйүндөр өчүрүлгөн. Баш катчы келери менен иштеп баштады. Биздин өлкөдө мындай маселе жок. Баш катчы өлкөдө жүрүп жаткан реформаларга оң баасын берди. Менин оюмча бул өлкөнүн кадыр баркы үчүн өтө маанилүү. Президенттин сөзү ООН, Бириккен Улуттар Уюмунун башчысынын ойлору. Анан кийин эми биз алдыга жылыш үчүн албетте бир мындай бир ыңгайлуу биздин менталитетибизге, келечегибизге төп келген башкаруу системасын тандап алышыбыз керек. Кыргыз эли 5 жыл мурун тандаган. Кыргызстанга эмнени алып келди 5 жылдык тажрыйба? Эң негизгиси стабилдүүлүк алып келди. Эң негизгиси. Эң негизгиси ачыктыктыкы, мындай прозрачность деп атабыз орусча. Ошону алып келди. Эң негизгиси идеялардын тартыштарын, партиялардын атаандаштыгын, лидерлердин атаандаштыгын алып келди. Жогорку Кеңеш соңку жылдары негизги саясий жагдайлар талкуулана турган аянтчага айланды. Коомдук ишмерлердин айтымында көч бара-бара түзүлөт. Мамлекеттик органдар менен парламенттин ортосунда жагдайлар акырындык менен жолго коюлат. Эл аралык конференциянын мааниси өтө жогору болуп жатат. Ушул конференциянын аты парламентаризм жана демократия жолдору жөнүндөгү кеңешибиз болуп жаткан конференциянын Кыргызстанда өтүп жатышы дагы чындыгында кыргыз мамлекетине, Кыргызстандагы болуп жаткан парламенттик курулушка, башка элдердин, дүйнөлүк мамлекеттердин
кызыкчылыгы бар экен деген көргөзүп жатат. Бүгүнкү конференцияга Бириккен улуттар уюмунун генеральный секретари Пан Ги Мун, Кыргыз Республикасынын президенти жана башка жетекчилери, башка өлкөлөрдөн, башка республикалардан делегациялар, жогорку деңгээлдеги делегациялар, ошолордун ичинде доклад менен сүйлөгөн кишилер болуп жатат. Бириккен улуттар уюму Кыргызстанда адам укуктарын коргоо багытында жүргүзүлүп жаткан иштерге жогорку баа берет. Реформаларды баштоодо да колдоо көрсөтүүдө. Бул өңүттө буга окшогон беделдүү уюмдун ишеним артканы мамлекеттин эл аралык кадыр баркы үчүн маанилүү. Нургүл Жумабекова, Алтынхан Бабаев, Улан Сатиев, Коомдук 1-канал, Жума Кайрык.